Emne kılalı, uşulardan bir güyü tarmanın, bir kulak salı oğup görölü, balkim az da olsa, can düğüne, biraz da olsa gozgulur, biraz da olsa uqqan adam oylanır dedim. Anda bismillah, atasının aldığında, beşsin balağız atasını olğan, sağın için aytıp görsün. Sağın içti o salam qat ateke bay. Sağınıp ben sizdi men bala bolup. Canınızda жүргөнde be kabapım. Et жүрөгüme sizdi çırap. Bilesiz mi bize köz bayağıda cumuş kılıp çarçasam söylөгөнсүз. Kur'an okup ber balam degen üçün ilim jolunu şintip söylөгөнсүз. Көп учурда жумуштан бошобойсуз. Көрүү үчүн көкүрөк толгончумун. Эрте таңда намазды көрөмүн деп баамдатка атайын ойгончумун. Чогуу намаз кылганды сагыныпмын. Чоңойгондо бир күнү молда болом. Ата болсом албетте эң акылдуу. Ата, сиздей таптаза жолдо болом. Апам кандай оорубай эсин сообу. Абдан аны сагындым сизден өтүп. Санаа тартып ким билет алыстарда. Сагынгандыр бизди да бизден өтүп. Апакемди батасын алып дайым. Алыстарда мейилиме көп жүрөйүн. Эртең эле койнуна кучак жайып. Эки бетим энеме өптүрөйүн. Ага чейин апамды абайлаңыз. Ата сизден суранам кубандыңыз. Бактыбызга бар болуп жетелешип, бейиштеде жашоону улантыңыз. Жалган дүйнө, арман дүйнө ичиндемин. Жан жыргатар көзүм жок бүгүн менин. Мени баккан энемди эстеп эле татаал турмуш уунду көп ичирбегин. Эсин танып энемди көргөнүмдө эки көзү жок экен көрө турган. Апам да жок, ал мени таштап кеткен. Эркелет эки бетимен өбө турган. Кучагына кучактап энем мени эки бетиме эркелеп сылачу эле. Көз алдымда кулап түшүп кайра жолуп ого куй деп күлүмсүрөп улачу эле. Мен таппаган нерсени таап келсе, мен өзүмдөн ошончо уялчумун. Эки көзүм жумуп алып басып көрүп, 2 метр араң басып тура алчумун. Эки көз көрбөгөн бир эненин кучагында кубанган баламын мен. Жаратканга жалбарып жакшылыкты чоң энеме суранган баламын мен. Эртең эле буйрса Куран жаттап, энекеме эркелеп барамын мен. Мына ошондой эне дейм колун кармап. Карасаңыз Куран жаттап келдим. Сизге көз болуп кызмат кылам. Кашыңызга канамын аттап келдим. Менин көзүм сиздин көз болот эми. Мен кубанам колдонуп баштасаңыз. Анан эң соңу болот чыгар, мени менен Куранды жаттасаңыз. Мен апамдын жалгыз гана баласымын. Көзүнүн агы менен карасымын. Башкалардай мен дагы бул жашоонун толук болуп калганын каалоосумун. Бирок биздин жашообуз андай эмес. Жалгыз апам баарына түтүп келет. Таштап кеткен атамдын аркасынан турмуштун азаптарын жутуп келет. Батыры жок, канча жумуш аркалады. Балам деп, баарынан чарчабады. Баш көтөрүп, мен үчүн көп иш кылат. Бирок турмуш көп делени талкалады. Апаке бай, суранам ыйлабаңыз. Анчалык көп өзүңүз кыйнабаңыз. Араб тилин үйрөнүп, Куран жаттап, ажыларга алып барат бир балаңыз. Бирок менин кебим бар аталарга. Бүт баарыңа укла, жар салайын. Макул десең, мээрим бер, мен де келип, кучак жайып, кубанып карталайын. Атам бар деп мактанып айта албаймын. Ал анткени апамды таштап кеткен. Тирелей жетим болуп калганыма жүрөгүмдө көп күйүп какшап кеткен. Эркек болуп эзилип аялдарга кээ аталар анчалык сүйлөнбөсөк. Балдарыңды тирелей жетим кылбай, баштан эле баштап деп үйлөнбөсөк. Айбан деле баласын таштаган жок. Айбанчалык кээ бириң болбойсуңар. Өз балаңды тирелей жетим кылып, өзүңөрдүн напсиңерди ойлойсуңар. Мейли, тагда жазган ушул экен. Мен тирелей жетимин атасы жок. Атама да өчүрүшпөйм, ал анткени адамдардын жашоодо катасы жок. Анткени мен апакемди ардактаймын. Аалам толо ата бер алмашпаймын. Бир өзүмдү чоңойткон энекемдин бир тал чачын бирөө карматпаймын. Ит ичпеген аракты адам ичип, бизге окшогон балдарды кыйнап жатат. Мас адамдын айынан мейриңиз бар. Мага окшогон көп балдар ыйлап жатат. Мен аракты жек көрөм, жиним келет. Мээрим берип айткыла. Кимим келет?
Atam öldü. Azыр биз жетим калып, кайда атам деп жаныма энем келет. Арак ичкен атамдын жытын билбейм. Арак гана жыттанчы келгенинде арак арам сатылбай калса эмне? Ала тоонун бүтүндөй жерлеринде. Арак ошол атамды алып кетти. Апамды да санага салып кетти. Эки бирдей инем бар эзилиш, эт жүрөгүм кайгыда калып кетти. Башкалардын аталары арак ичпей, бала менен баратканда бийлеп алам. Ичпесене менин атам тирүү болуп деп сүйлөнүп өзүмдү кыйнап алам. Мен жетиммин, бирок буга арак себеп. Менин жашоом эми такыр башкамана. Ар кимиңден жалгыз гана суранычым, арак деген арамды сатпагыла, арак деген арамды таштагыла. Карап турсам, капаланып ыйлатсыңар, мени да кошуп алып ыйлатыңар. Көзү жалгыз эмесмин, силер дагы мен сыяктуу жаныңарды кыйнапсыңар. Ата деген менин да тойгосуңар, мен сыяктуу бир тилерди ойнопсуңар. Менин өз атаңа айта берип, менин да арманымды ойготуңар. Мен атамды көргөнмүн, бирок эсе албайм. Ал кезде мен 3 жашар бөбөк элем. Ал жумуштан келгенде эркелетип, таптың басып атама жөлөк кийгем. Апам айтат, атаңар башкача эле, жан дүйнөсү туптуюк таптас эле. Адам менен мамнени жакшы кылган, өлгөн эмес бир сөз жакпас эле. Менде гана билесиңби кандай экен, мен силерди бир да атамды эстей албайм. Бар болгон чогуу түшкөн сүрөтүмүз, басыңга тебелеп десе албайм. Сендеги арман балким ал арман эмес, мендеги арман чын бирок жалган эмес. Бала кезден жетиммин, башым сылап, атам мага оюнчук алган эмес. Мен атамды желкесине минген жокмун, мен атамдын кандайлыгын билген жокмун. Мен атамдын колун кармап бир да жолу чоң мечиттин эшигинен кирген жокмун. Бакаралап атам менен баскан жокмун, кучакташып титашып жаткан жокмун. Барын таптым, бирок достор чүйгүлөр, жалгыз гана атамды тапкан жокмун. Башка балдар атасы мактанышса, атасы жок, мен жетим себейт элем. Анан үйгө келем дагы сүрөтүбүз, китеп алып чолоктоп ыйлайт элем. Куран жаттап ата кеме ана келем, Кудай сөзү түшүнүп аңдап келем. Кары болуп жанатта ата кеме, алтында жерге yüzүп тамдап берем. Бұл жөнөкөй сөздөр эмес, балдардын жүрөгүнөн чыккан сөздөр. Жөнөкөй жаттап алгандар эмес, балким жашоосунда жашап, жоон тери менен сезип келген сөздөр. Ana şunda oturuyoruz ıldık. Allah razı olsun.